Короче, мына Оштун жеңелерине кайрылуу да. Оштун айланасындагы жеңелер, айырма жок, 30 Адыр, Өзгөн, Баткен, Ноокат. Ошко келсеңер, мына Зайнабидиновго келгендечи, мына көчө, эски базарды билесиңер да, чыгып мына ушул круговой жакка келесиңер. Мына ун саткан жерди билесиңер баарыңар. Бул жерден шаардын баардык тарабынан маршруткалар жүрөт да. Парковка деген кеңири, 1 сомго үчтө парковка ошол. Короче, жеңелер, мындай эми көчөдө 1 сом акчаңар жок, ушул жерде кетип атсаңар, остановканын жанына келип туруп эле, остановканы көрдүңөр да, бурулсаңар, мына солго, мына бул эме, Техноточка деген магазин турат, көрдүңөр да. 1 сом акчаңар жок, бирок көчөдөчү, бирок М Плюстан, М Банк иштетет эми азыр, М Банктын лөлүлөр деле иштеп атпайбы. Ошол М Плюстан 1 сом акчасы жок эле ушул магазинге келесиңер дагы, рассрочкага үйүңүзгө керектүү буюмдарды алып кетип каласыңар да. Адамдарчы кыздарына кыз тепке, тойго алып атышат 1 сом акча бербей элечи. Келесиңер, мына азыр заман колуңарды сууга салып кыйналып жүрө турган заман эмес. Мына тизип койгонбуз бүт баардык ишеничтүү фирмалар да, кондиционерлерден, пылесостордон. Пылесостор бүт оригинал пылесостор, японский, вьетнамский дегендей. Телевизорлор бар. 1 сом акча бербей эле келип, мына ушулардын баардыгын алып кетсеңер болот. Мына муздаткыч, холодильниктердин түрү бар, мына бежевый цвет, кара цвет, серый цвет. Магазиниңизге керек болсо, мындай түрү бар да, көрдүңөр, любой моделдин түрү бар. Келе бериңиздер. Эки эшик десеңиздер, эки эшиктер бар да. Мына жок, мага мындай дадылынан керек десеңер, мына Хитачилер бар, мына Таиландда сборка болгон Хитачилер, No Frost, инверторный мотор. Ошол морозильниктерди, мына морозильниктерди карагыла, түрүн алсаңыздар болот. Мебель жасап аткандарга мебелге духовкалар, поверхностьтер, микроволновка. Мына мебельге киргизип коебуз микроволновканы, караңыз, мына ошолор баардыгын ушу 1 сом бербей эле келип алып кете бересиңер да. Мына морозильниктер 200 литр, 95 литр, канча көлөм керек болсо, баардыгы бар. Зайнабидиновго эле келе бергиле. Зеро аркылуу, М Банктан, М Плюс аркылуу, кааласаңыз серый түсүн, кааласаңыз ак түсүн. Газ плиталарды караңыз, мына. Жана ошондой эле жай турмушта керек болгон мына сковородка, манты казан, казандардан бери бар.